Салам. Эгер биз, мисалы, брокерский счет ачып туруп, анан ошол жака акчабызды салабыз десек, биз банковский карта аркылуу да салсак болот же криптобиржа аркылуу. Мисалы, мен криптобиржа Binance аркылуу салганга мындай эме мага удобно, анткени бат болот эмеси, пополнениясы да, вывод да. Binanceга катталуу жана верификация өтүү боюнча атайын видео бар базовый сабактарда. Ошондон тышкары картаны кантип Binanceга да байлаш керек, ошол да бар да. Только верификация өткөндөн кийин, ошондон кийин гана силер криптовалютаны сомго сатып алсаңыз болот же сомго сатсаңыз болот. Так, мына биз ачтык Binance биржанын интерфейси ачылды. Эми биз, картабыз да байланды, биз сомго криптовалюта USDT, то есть криптовалютный доллар да сатып алабыз деп атабыз. Мына, «Больше» деген кнопканы бастым, и бул жакта мына P2P деген бар. P2P бул онлайн обменник. Мына онлайн обменник. Биз, мисалы, мына өйдө жакта мына P2P деп турат, бул жакта «Купить» деп турат. Биз азыр сатып алабыз, ошон үчүн «Купить» деп кнопкабыз тура берсин. Эгер продать кылсак, USDTбиз турса, биз сатабыз десек, биз «Продать» дейбиз. Азыр «Купить» дейбиз. Мына «Купить». Эми мына могул жакта сатуучулар бар, USDTни саткандар. Мына рейтинг боюнча карасаңар болот. Биз мына бул жакта список боюнча көрсөк болот. Мына, так, биздики мына суммабыз турат ар кандай, көрдүңөрбү? Мына биякта лимит дейт, 13 995 дейт, 88 000ден баштап сатам дейт. Могул ылдыйкысы болсо 20 000ден баштап сатам дейт. Анын баарын биз карабай эле, мынтип издебей, биз мына фильтр койсок болот. «Сумма» деген жерге басып, мен, мисалы, 9000 сомго алам деп атам да. Мисалы, жазам 9000 сом, 9000 сомго, мисалы, USDT алам деп атам. Мына, көрдүңөрбү, чыкты. Мына сатуучулар, продавец USDT 9000ден баштап, 4000ден баштап. В общем, биздин лимитке как раз укладывается да. Анан «Оплата» деген жерге тоже банкты жазсаңар болот. Мисалы, меники Оптима банкта акча. Мына Оптима банкты жазып, басып туруп «Подтвердить», и все. После этого мы сразу вот фильтр менен чыккан список продавцов карайбыз. Ушул жактан мына биздики кайсы эме продавец устраивает. Мына рейтинг 99%, 1329 количество сделок дейт, лайктар 99, 39%. Бул аябай жогору, жакшы эме рейтинг. И плюс еще, в принципе, курс, то есть бизге сата турган баасы 88,43 устраивает. Вот биз муну «Купить» дейбиз. Так, и вот здесь сразу написано, да, сумма дейт, 9000ке, и канча биз USDT алабыз, 101,71 USDT дейт, мына Оптима банк аркылуу. И вот информация о мерчанте дейт. Мына бул жактан обязательно, сөзсүз шарттарын окуш керек. От третьих лиц не принимаю дейт, чек сразу обязательно, через Мбанк не принимаю дейт, с Мбанка на тот же банк только дейт. То есть если нас устраивает шарттар баары, да, вот «Онлайн» деп турат, мына зеленой кнопке горит, да, сейчас человек на линии. Все, разместить ордер. Вот мен обязательно могу чатка кирип, анан саламдашам всегда, там «Добрый день», мисалы, да, же «Салам алейкум». Ой, эми биз мына могул жакта үстүндөгү сары кнопканы баспагыла, «Переведено» деп, анткени силер пока которо элексиңер. Башында мына могул, ой, то есть эмелерди карап, мына номер банковского счета дейт или банковской карты, копировать этебиз, фамилия, аты жөнүн карайбыз, Айдана Казымалиева дейт. Мына ушуга биз которобуз. Только после этого биз мына могул сары кнопканы ылдый жакка «Оплачено», «Далее» деп басабыз. Ага чейин биз баспайбыз. Эми биз Оптимага кирип туруп.